Салам, бизнес-партнерлор, қандайсыздар? Мен азыр өзімдің заказдарымды алдым. Бұл жерде қайсыл заказдар десеңер, мынау Доброген Актив. Фаберлик компаниясында ұшындай соның бат бар. Мұны көпшілігі білбейді, жол босы мәне бербейді. Бұл Доброген Актив неге жардан береді? Мына мен эконы алдым. Бұл... Активный образ жизни, дейтко, бал, кечке чейин, адам бутугол оорубай, бел оорубай, активный жүрсүн, уйку сурабай, мындайча айтканда жашоонун мындай кызыктуу көз карашта караңыздар келсе, бул Доброген активти алып ичсеңиздер болот. Кээ бир адамдар уйку сурап, эч нерсеге көңүлү келбей, уктагысы келип, шалдырап, ушундай боло берет. Андан сырткары жаш өтүп калган апалар, аталарыбыздагы бутуголдор ооруп, бел ооруп дагы